кутмандуу күнүңүздөр менен достор. Бүгүнкү уктуруубузда сиздер менен кеңири таралган дагы бир паразит курттар, мите курттарынын бири тууралуу сөз кылабыз. Аты жөнүм Айнура Миназарова. Төрүбүздө коногубуз бар. Бүгүнкү коногубуз Республикалык клиникалык жугуштуу оорулар ооруканасынан келген врач-инфекционист Нургүл Молдалиева эжекебиз. Саламатсызбы? Саламатчылык. Кандай жетип алдыңыз эжеке? Жакшы, рахмат. Маанайыңыз жакшыбы? Жакшы. Биринчи эле суроом. Бул аскарида же болбосо чүчөк курттары деп коет эмеспизби? Чүчөк оорусу деп. Дал ушул баардык адамдарда кездешеби же ооруган адамдарда ганабы? Анткени элибизде көпчүлүгүндө эле чүчөк болуп калыптырмын деген сөз мындай кадыресе катары кабыл алынып калган го. Жакшы, эми бул чүчөк же болбосо астрица же энтеробиоз деп коебуз. Бул дагы ушул мите курттардын катарын толуктайт. Бизде Кыргызстанда ушул мите курттардын 25тен ашык түрү кездешет экен, кеңири. Алардын ичинен ушу эң кеңири тараганы ушул чүчөк курту болуш керек. Чүчөк курту эми көбүнчөктүү бул кичинекей балдарда көп кездешет. Айрыкча жанагы бала бакча барган балдарда, мектеп жашындагы балдарда. Себеби дегенде бул баягы контактный жолдор менен дагы жугат чүчөк. Ошондуктан баягы бир калем сапты колдонсо деле, ошол баягы мектептен балдар бири менен алмашып баргандай эмелерди колдонушат эмеспи? Ошол кезде ошондон деле жуктуруп алуу коркунучу бар да, бул чүчөк оорусунчу. Эми астрица бул көбүнчөктүү баягы курттардын эң кичинекей размери болуп майда курттар түрүнө кирет. Бул түн ичинде адам ушу эгерде кимде чүчөк бар болсо, түн ичинде адам уктап атканда бул баягы ошол чыгып задний проходдун айланасына жумурткаларын туйт экен да түн ичинде. Ошол кезде аябай баягы кытышып, ошондой зуд пайда болот дагы. Баягы уйкусуроо менен ошол баягы тырмаганда, тырмактын түбүндө ошолордун жумурткалары калып калат экен астрицанын. Анан эгер баягы жууканга түшөт, постелге түшөт, оюнчуктарды бирдемелерди кармаганда, анан ошентип эгерде үйдө бир бала ушул жабыркаса астрица менен үй бүлө мүчөлөрүнө деле жугуп калуу коркунучу аябай высокий экен да. Ошондуктан бул чүчөк менен баягы чүчөк болуп калыптырмын деп ушу бекеринен айтпаса керек. Эң бир постоянный анан ушу айырмаланай турган мите курттардан башка түрү ушул зуд задний проходдо ушундай зуд пайда болот да. Ушул симптомдору. Мисалы, дал ушул астрицанын же чүчөк оорусунда курттун көлөмү ургачы анан эркек болот деп атпайбы э? Демек ургачылары көбөйөт, эркектери көбөйбөйт. Бирок эркектердин көлөмү чоңураак. Анан алар көлөмүн дагы чоңойтобу 12 миллиметрден ары карай же эң эле чоң көлөмү орточо размерде ошондой. Демек эгер анан мисалы жугуп калса, ал адамга ургачысы жуккан же эркеги жуккан болобу, же кандай мисалы жугуп калганда тиги адамда дагы көбөйө турган пайыз канчалык мүмкүн? Эми ошол баягы жумурткасы ошо айтып атпайбызбы, баягы бул сөзсүз түрдө ооз аркылуу же болбосо желудочно-кишечный тракт аркылуу жугат. Баягы колдо калгандан кийин бирдемени жейбизби, же колубузду оозго салабызбы, анан ошол жумурткалары баягы вегетативный формага айланып, анан кийин ошол ооруну пайда кылат экен да. Ичегиде жашап, анан кийин ошо түн ичинде кайра чыгып, ошол жумурткаларды откладывать этип, ошентип баягы циклы алмаша берет да баягы. Дагы кандай жолдор менен жугушу мүмкүн? Кол, буюм аркылуу, адамдан, андан сырткары ушу фекально-оральный, ошол ич өткөк оорулардан жукпайт. Бул бир гана адамдарда кездешүүчү оору э? Ич өткөк оорулары сыяктуу ушул гигиенаны сактабагандыктан, ошо өздүк гигиенаны сактабагандыктан көбүнчөктүү ушундай жолдор менен жугат. Дарылоодо кантип дарыланса? Дарылоодо эми биз баягы буну биринчи дарылоодон алдын эми биз баягы бул энтеробиоз же астрица деп божомолдоп айтабыз да, ушундай бизде ушундай симптомдор болуп атат десе. Айрыкча мисалы үчүн кичинекей балдар, баягы тили чыга элек балдар мисалы үчүн алар айта албайт да, мисалы үчүн жалоптарын айта албайт. Ошондуктан сөзсүз түрдө биринчи баягы диагностика. Албетте баягы биз заңын текшеребиз, ошол курттарга атайын баягы микроскоп менен каралат лабораторияларда. Бул астрицаны кандан текшерүү жолу жок, ИФА метод, ошон үчүн заңдан гана табабыз. Такыр таппай жатканда жанагы атайын соскоп алынат. Ошол задний проходдон атайын соскоп алып туруп, ошондо да карап көрүш керек болот. Эгерде биринчи жолу эчтеке табылбаса, негизи бул курттарды ошол заңдан табыш дагы өтө кыйын да. Эгерде туура эмес
анализдер чогултулса дагы эчтеке табылбай калышы мүмкүн. Ошондуктан бир нече ирет тапшырып кайра ар жерлеринен алып, ошол заңдын дагычы ар башка порцияларынан алып бир нече жолу алып тактап таап чыкканга аракет кылыш керек да. Жакшы. Кээде баягы тамашалап коюшат эмеспи? Арык адам болсо, ай сенин ичиңде ошо курт бар, жөн эле семирбейсиң депчи. Чын эле арык эле адамдарда курттар болушу мүмкүнбү же толук мындай жакшынакай адамдарда деле болушу мүмкүнбү? Эми ал эмне үчүн айтылып калат? Себеби жана биз айтып атпайбызбы, бул паразит депчи, баягы бул орус тилинде деле жакшы мындай сөз которулуп калыптыр да. Же болбосо мите курт десе дагы биз мында анчалык маани бербейбиз го. А паразит деген сөздүн уже мааниси баягы бирөөдүн эсебинен тамактанып атпайбы. Ошондуктан баягы сен жеген тамакты сага сиңбей эле ошо курт жеп алсаң сен арыксың го деген мааниде ошентип айтылат да. Эми толук адамдарда деле курт болушу мүмкүн. Анан арык болгон адамдардын баардыгында эле бул мите курт бар дегенден алыспыз. Себеби ал деген ар адамдын өзүнүн баягы конституциясы болот, наследственность деген болот. Кээ бирлер бар ушу төрөлгөндөн ошондой, мен ата энем да ушундай, баягы өзүнүн телосложениянда типтери болот да. Ошого жараша ар бир адамдын өзүнүн өзгөчөлүктөрүнө жараша бирөө толук, бирөө арык, кээ бирлер баягы бат эле толуп кетишет. Кээ бир адамдар бар канчалык тамактанса дагы ошол формада жүрө берет. Бул сөзсүз түрдө сенде мите курт бар, ошон үчүн сен арыксың, анан семирбейсиң деген бул чындыкка дал келбейт. Кайсы бир белгилери бар боло турган болсо, анда алдын алып же болбосо текшерилген туура. Эгерде эч нерсе тынча албаса, балким ал өзүнүн гендердик бир өзүнүн өзгөчөлүгүдүр. Жакшы. Чүчөк курттарды ооруп эле жүрө берсе адам, дарыланбай жүрө берсе, кез-кээде туруп ооруп калып, кээде туруп айыгып калып, кээде туруп кайра ооруп калып жүрө берсе, эмне коркунучтар бар? Кандай коркунучтар жаралат? Бул чүчөк куртту дарылабаганда бул эң биринчиден дискомфорт пайда кылып атпайбы? Мисалы үчүн кытышып эле ушинтип атса, бала мисалы үчүн кичинекей бала деген безилип эле ыйлайт, тынчсызданат, салмак кошпойт. Ошол жерде териде дагы кандайдыр бир жаралар пайда болушу мүмкүн. Мисалы үчүн тырмап атса, колунун астында дагы чүчөктөн башка бизде толтура микробтор бар тырмактын алдында. Алар жууп калышы мүмкүн. Ар кандай дерматологический оорулар келип чыгышы мүмкүн. Ар бир эле ооруну дарылабаса, ал сөзсүз түрдө кандайдыр бир нерсеге алып келет да. Ошондуктан дарылабай эле жүрө берсе өзүнөн өзү өтүп кетет, айыгып кетет деген бул туура эмес. Сөзсүз түрдө дарыланыш керек. Мисалы элибизде кимдир бирөө ширеңкени колдонуп коюшат, анын ордуначы мунун деле туура эмес болуш керек, мындай нерсе туура эмес. Бул сөзсүз түрдө ошол мите курттарды өлтүрө турган өзүнүн дарылары болуп, гельминттерди өлтүрө турган түрүнө жараша ошол дарыларды колдонуш керек. Чоң рахмат. Ардактуу угармандар жана көрөрмандар, бүгүнкү уктуруубуздун жыйынтыгында эмне демекчибиз? Бардык биздин жарандарыбызга, замандаштарыбызга ден соолук каалайбыз. Эгерде кайсы бир оорунун кичине эле бир үлп эткен белгиси байкала турган болсо, сөзсүз түрдө адистерге кайрылыңыздар. Бүгүнкү күндө Кудайга шүгүр, ооруканалардын эшиги ачык, бардык учурда барып, кенен маалымат алсак болот. Ал эми коногубузду дагы бир жолу тааныштыра кетсек, Республикалык клиникалык жугуштуу оорулар ооруканасынан келген врач-инфекционист Молдалиева Нургүл Тургуналиевна эжекебиз болду. Келгениңизге терең ыраазычылык айтабыз. Сонун убактыңызды бөлүп атайын биздин ушундай куттуу студиябызга келгениңизге ыраазыбыз. Келип туруңуз дагы кесибиңизден дагы да аркалап элибиздин батасына ээ болуп жүрө бериңиз. Мен болсо сиздер менен коштошом. Аты жөнүм Айнура Миназарова.